Жок, анаяка турасың. Ооба, тура эле энди. Ошол жерде тура бергиле, анан айтабыз. ФАПтын жанында туруп тур, ФАПта. Салтанаттуу мааракебиздин катышуучулары, кадырлуу коноктор, бүгүнкү мааракебизди ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Урматтуу бүгүнкү мааракенин катышуучулары, сиздер көрүп турган 84 үй бүлө Ак Сапа борбору коомдук иликтесинин демөөрчүлүгү менен курулуп жаткан социалдык шаарчанын ачуу аземине Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ош областындагы ыйгарымдуу укуктуу өкүлү Жамалдинов Зиядин Исламович, Ак Сапа борбору коомдук иликтесинин негиздөөчүсү Махамат Абдурахман Алайша, Ак Сапа борбору коомдук иликтесинин төрагасы Каландаров Ахматжан Инамжанович жана эне жана баланы коргоо багытталган социалдык шаарчаны куруу долбоорун колдогон демөөрчү доктор Наиф Айламжи, Ак Сапа борбору коомдук бирикмесинин Ош областы боюнча координатору Нурбаев Жалалидин жана бир топ биздин сыйлуу коноктор биздин бүгүнкү иш чарага катышып отурат. Сиздер көрүп турган Гүлчү айылындагы бул социалдык шаарчада жалпысынан 21 үй курулуп, ар биринде 4 үй бүлө жайгашып, жалпысынан 84 үй бүлө менен 84 үй бүлө үй менен камсыз болуп турат. Үйлөр тиешелүү электр менен, ичинде жылытуу системасы, ажаткана, душ, ашкана баардык шарттар менен көрүлдү. Социалдык шаарчанын тегеректеси тозулуп, үйдөн тышкары кошумча тигүү цехи, дүкөн, ФАП, медициналык эмеректер менен каржыланып, медициналык эмеректер менен жабдууланып, андан тышкары мечит, кичи футбол аянтчасы жана балдар ойночу аянтчасы менен толугу менен курулуш иштери бүттү. Жалпысынан тартылган инвестициянын көлөмү 80 миллионго жакын акча болду. Урматтуу бүгүнкү аземдин катышуучулары, мына ушул биздин Ак Сапа фондунун демөөрчүсү менен курулган социалдык объектисинин зор салымын көрүп, ушу биздин Зиядин Исламович өзү да келип отурат, өз оозу менен өзүнүн убактынын тардыгына карабастан ыраазычылыгын билдирейин, каалоо тилегимди айттым. Ошонун негизинде кийинки сөз кезеги Кыргыз Республикасынын президентинин Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жамалдинов Зиядин Исламовичке берилет. Бүгүн баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Биз биринчиден ушул Ас-Сафа кайрымдуулук фондунун башкы мүдүрү Мухаммад Абдурахман Алайшага терең ыраазычылыгыбызды билдирип, ушул жерге келген биздин баардык конокторубузга, ушу шейхтерге чоң ыраазычылыгы билдирип, чоң дүмбүрөтүп кол чаап койсоңуздар. Рахмат. Анда ушул Ас-Сафа кайрымдуулук фонду Кыргызстанда көптөгөн ушундай социалдык шаршыларды куруп келип жатат. Андан тышкаркы медресе, мечит, мектеп, бала бакча, ФАПтарды курганда толтура курулган. Ошондуктан мына кезек бүгүнкү келип Алай районунун мына Гүлчөдө ачылыш азем болуп турат. Бул жерде аким айткандай, эне жана балдарды коргоо социалдык шаарчасы мына айтып кеткендей баардык шарттары менен ушул жерде куруп берип атат. Бул биз үчүн, биздин элдер үчүн чоң белек болду бизге. Ошондуктан биз дагы бир ирет терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кудай буюрса, азыр бул жерден чыгып дагы куршап айылыбызда ачылат. Араванда дагы ачылып атат. Эми бир күндө эле мына 3 объектти ачканга булар келип отурушат да. Мындан кийин дагы көптөгөн салымдарды кошот, Кудай буюрса, көптөгөн дагы социалдык шаршыларды курабыз деп атат. Биз ыраазычылык билдиребиз терең. Ошондуктан бизге мындай коомдон кайрымдуулук фонддор дагы мындан кийин көп-көп келип турганда биз көп болуп жүрө берели, э? Рахмат. Анан эми биз ушул областтын атынан грамота даярдап келдик эле, ошол грамоталарды биз даярдап тапшырып койсок. Буйрук. Ас-Сафа борбору коомдук бирикмесинин негиздөөчүсү жана башкы мүдүрү Мухаммад Абдулрахман Алшая. Эне жана балдарды коргоого багытталган социалдык шаарчасын куруу долбоорунун колдогон демөөрчүсү доктор Наиф Аль-Анжи. Ушундай эле ыраазычылык баракча менен Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын атынан эне жана баланы коргоого багытталган социалдык шарчасын куруу долбоорун колдогон демөөрчү доктор Наиф Аль-Анжи Алай райондук мамлекеттик администрациясынын атынан ыраазычылык баракча менен сыйланат. Ас-Сафа борбор коомдук бирикмесинин негиздөөчүсү башкы мүдүрү Мухаммад Абдурахман Алайшага берилет. وصلي وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا ومرحبا بأخواننا وأخواتنا من هذه القرية بجمهورية قرغيزستان. أرحب بإخواني الضيوف. اليوم بفضل الله عز وجل بفضلكم حصلوا على هذه البيوت. نبارك للأمة بهذه القرية حصولهم على هذه البيوت. أسأل الله عز وجل أن تكون بيوت طاعة وأن تكون بيوت ستر للبلد. Bismillahirrahmanirrahim. Пайгамбарыбыз Мухаммадка салам салаваттар болгон болсун. Урматтуу коноктор, саламатсыздарбы? Сиздер менен мынакей мен дагы бир көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Мен үчүн бүгүн абдан кубанычтуу күн болуп турат. Мен бул жака бүгүн биринчи эле күнү келишим эмес, мындан бир убакыт мурда бир нече жолу келип, ушул жерде үй бүлөлөр менен таанышып, ар бир үйгө көрүп, ар бир аялдын, ар бир үй бүлөнүн акыбалы менен таанышып өткөн элек. Мынакей, бүгүн ушундай салтанаттуу ачуу аземинде баардыгыбыз чогуу отурабыз. Ушул үйлөрдүн, ушул социалдык шарчаны бүгүн ачып атып, сиздерге, ушул ар бир үйгө кирген үй бүлөгө ушул бакыт каалайбыз, ак өргөңөр кут болсун, ушул ар бир үйдө жакшылык гана болсун деп каалап кетмекчимин. Ошону менен эле бирге ушул социалдык шарча көптөгөн демөөрчүлөрдүн каражатына салынып бүттү. Алардын ичинен эң негизги демөөрчү бул доктор Бадыеви деген адам эле. Тилекке каршы, ал өзү келе алган жок бул жака, бирок ошол адамга ошол сиздердин атыңыздардан Алла Тааладан ошол сураймын: бул дүйнөдө бактылуу болсун, аркы дүйнөдө бактылуу болсун, ушул үй бүлөсүнө ынтымак, тынчтык берсин деп. Сиздерди ушул дагы бир жолу чын жүрөгүмдөн куттуктайм ушул социалдык шарчаңыздар менен. Салтанаттын катышуучулары, мына эми ушул социалдык объекттин Алай районуна түшүп калышына бул жөн жерден келген жок. Ушул Алай районунун тургундарынын себепчи болгон, ушул мекен, ушул имараттын бияка түшүп калышына салым кошкон баардык ушул тургундарга биздин жараныбызга ыраазычылык билдиребиз. Көчөдөн бери мына биздин мекеме, уюм жетекчилери, баардыгыңыздар жөнөкөй жарандар келип, ушу мебелдерди ташышып, ачышына да салымдар кошуп атасыздар. Аким катары сиздерге ыраазычылыгымды билдирем. Андан тышкары ушул жергиликтүү кеңештин депутаттарына ушул жерди берип, үй салышына шарт түзүп берип атышат. Эң негизгиси, ушул үй бүлөнүн, ушул үйлүү болуп аткан биздин жарандарыбызга ак өргөсү кут болсун, баардыгын ийгилик коштосун. Рахмат баарыңыздарга. Эми, урматтуу меймандар, сиздерди ушу ачуу аземинин астында бата берип койгон биздин аксакалыбызга сөз берели. Бисмиллахиррахманиррахим. Урматтуу бир туугандар, сөздүн баарын уктук. Алла ыраазы болсун. Мына Алла күбө болуп турат, күндүн ачыктыгын карап койбойсуздарбы? Эмне демекчибиз? Чын пейилден сураса, ичинде жок эч бир жалган, ал өтүнүчтү Алла Таала жоопсуз калтырбаган. Ошондуктан мына коомдук бирикме бир туугандарыбызга сиздердин уруксат бериңиздер, сиздердин атыңыздардан дуба берип коеюн. Амин. Кудайым ушу өмүрлөрүнө бараке берсин, кимиси кайерде болсун, түрдүү алакытан Алла Таала өз баынан сактасын, кылган ибадаттарын кабыл болсун, кайерде болсун ушундай жакшы сооптуу иштерин аткарып жүрсүн. Ошондой эле ушул учурдан пайдаланып, областтык, райондук жетекчилерге да Алла ыраазы болсун. Эми үйгө киргендерге не тилесе тилегин берсин, ушундай ойлоп күлүп жыргап жүрүшүнө Алла Таала насип кылсын. Раббана атина фид дунья замандар, рахматика архамар рахим. Амин. Аллаху акбар. Ар жол той болсун, ушул жерде тойлор болсун. بسم الله. يلا يا احمد، خليك ويانا يا احمد. السلام عليكم. Ошо сүйлесеге берилип атат. Ошол той болсун. Ошол той болсун, сизде дайым жакшылыктар болсун. كيفكم؟ ان شاء الله سعيده. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دكتور بدر البديوي. وأسرة الكريمة. أسأل الله عز وجل أن يسعدكم مثل ما أسعدتم هؤلاء الأهالي. أسأل الله عز وجل أن يفرج عنكم مثل ما فرجت عنهم. أسأل الله عز وجل. Киргиле. Кир. Oh. Апа.